орусиялык кремтөөл Матузныйга кыргыз паспортун ким берген? Матузныйдын отпечатагын алды. Бул жакта келген отпечаток менен эки башка болуп чыгып атат да. Жасалма паспорт менен атага чыккан көчөлөрдө ким тескейт? Узун көчө деп коет экен, паспорт көчө деп коет, элин баары беле. $100 биздин 94-нчү жылкы паспорттерди кемпир чалдардан сатып алган фактылар болгон. Жасалма документтердин тегерегинде чоң трансулуттук преступный группалар бар. Миллиондор кимдин чөнтөгүндө? 10 күндүн ичинде эле булар $800 тапмак да, 100 жарандар. Мыйзамсыз паспорт берген аткаминерлер эмнеге жазасыз калышат? Эмне деди болсо, эмне да кокмок. Бул жылдызымда кетет, погонумда кетет, соттолуп кетем деп. Эмнеден кызматкерлер башкача соттолуп, кармоосо да башкача соттолуп.